Allahu akbar. İslam dinин кыргыз калкынын басымдуу бөлүгү карманып келишет. Алардын көпчүлүгү исламды адеп, ахлак, ыйман, тарбия берүүчү илим катары кабылдашып, имам, алымдар болсо мусулманчылыкта эмне арам, эмне адал экендигин коомчулукка иргеп, көрсөтүп айтып келишет. Аракты ичкен адам ичкен кезде иманы болбойт. Кантип иманы болбойт? Ху Аллах. Алланын ху исмини ху деп чыгарат дагы хуп жутуп бер. Жүрөгүндө иманы болбойт. Иман булутка окшоп үстүндө турат. Эгер өлсө имансыз өлүп калат. Ал эми өлкө башчысы Алмазбек Атамбаев Чолпон Атада журналисттерге берген пресс-конференциясында коомчулук үчүн күтпөгөн жаңылык киргизди. Ал алкоголь ичимдигин дарлык үчүн азыраак ичкенге шарият жол берерин билдирди. Такие понятия, как алгебра, алгоритм, это все из арабского. Цифры арабские считаются. Даже слово алкоголь из арабского. Для сведения. И, кстати, в самом Коране есть сура, Бак-Коран, вторая, корова в переводе. Там есть фраза, что алкоголь в малых дозах полезен. Это имамы скрывают всегда. Президент Алмазбек Атамбаевдин айт намаздарына калбай катышып, Кудай сөзүн ооздон түшүрбөй келгендиги коомчулук үчүн жашыруун эмес. Ал эми эл алдына чыгып сүйлөөчү адам эң оболу өзүнүн сөзүн таптап алары белгилүү. Президент жұрттың атасы да аны қарап тұрышат бардығы ал эмне дейт эмне деп койду деп мага да кечеден бери тияктан досторум чалат ичпе дейсиң а президент айтпадыбы ичсе кичине ичсе болот экен деп эми көрдүңөрбү ошон үчүн президент мүмкүн чын көңүлү менен бир неме айткандыр мен деле Куранды арабчасынан окуй албасам дагы казакчасын, өзбекчөсүн, орусчасын бир канча варианттарын, мына кыргызчада бир канча варианттар бар карап чыкканмын. Бирок жанагынтип кичине ичсе эчтеке болбойт деген жер жок менин оюмча. Атамбаевдин бул сөзү ислам чөйрөсүндө түрдүү суроолорду жаратты. Мындан улам биздин чыгармачылык топ аалымдарга суроо узатты. Чындыгында ушул ичимдик, арак, алкоголдук ичимдиктер, анан кумар жана башка ушул сыяктуу аздыруучу нерселердин баардыгы бул шайтандын амалынан, бул арам, андан алыс боло деген буйрук келген. Демек биз акыркы мыйзамына, Кудай Тааланын мыйзамына гана баш ийебиз. Ошон үчүн мен ойлойм бул жердеги тарыхый маалыматтар Куранда жок эмес, бар. Балким ол бүгүнкү күндө өзүнүн шариятта күчүнө ээ эмес. Ажоонун бул сөзүн маалымат сайттарынын дээрлик көпчүлүгү жарыя кылышты. Ал эми соц тармактарынын колдонуучуларынын арасында да кызуу талкуу жаратты. Айрымдар болсо Атамбаевдин 100 грамм жөнүндөгү айткан тамашасын да эске салышты. Вы молодежь, вам хорошо. Надо согреться, по 100 грамм, а то простудятся. Өлкө башчысы бул сөзүн тамашага салып айттыбы ким билсин. Бирок Ажоонун айткан сөзү диний чөйрөдө терс таасир калтырды дешет эксперттер. Зарылбек Шермаматов, Сентябрь.